Карагөнгөлүк туугандар, дагы бир маалымат. Мына кол мен видео жарыяладым, өзүңүздөр көрдүңүздөр. Жолдун шырынасы 26 метр болуш керек депчи. Азыр булар жаңы геймплан жасай турган болсо, жолдун шырынасы 26 метр болот. Ага мен эмне деп жооп берем мына. Мен мына 16 декабрь 12 ай 25 жылы мынакей жол министрлигине кайрылгам. Ошондо мен мына жерде так даана көргөзгөм. Мына так даана. Эгерде мына жол 4 категориядагы жол болсо, биздин Бешташ Токтогул трассасы Минтранска карайт. Бул 4 категориядагы жол да. Мына 4 категориядагы жол болсо, ошонун туурасын мынакей шырынасын 12 метр кылсак болобу? 12 метр кылсак болобу деп жазгамда. Себеби бул раттар элге дуулдатып, элди кескен төөлүктөрдү аябай ызычуу кылып, жолдун шырынасын 12 метр кылып беребиз деп геймпланды өзгөртөбүз. Тимурдун геймпланын жоготобуз дагы жолдун шырынасын 12 метр кылабыз деген да. Ошондо мен мынтип суроо бергем мынакей. Жолдун туурасын 12 метр кылса болобу депчи. Мына жолдун ортосунан так ортосунан алат да, жолдун ортосунан оң жакка 6 метр, сол жакка 6 метр кылып, общий жалпы 12 метр кылса болобу деп суроо бергем. Ошол суроого мен эмне деген жооп алдым? Мынакей. Ошол суроого мен мындай жооп алдым да. Мынакей жол министрлиги, мына транспорт жана коммуникациялар министрлиги мага 12.01.26 жылы жооп берди. Мынакей. Мына менин фамилиям. Мына ошол эле атап айтканда дейт, 4 техникалык категориядагы автомобиль жолунун бөлүнгөн тилкесинин кеңдиги. Мына карап көрүңүздөр. Жол огунан, жолдун ортосунан 13 метр. 13 метр оң жака, 13 метр сол жака. Ошондо жалпы 26 метр болот да. Урматтуу Карагөнгөлүк туугандар, мына мен эмне үчүн 26 деп атам? Азыр геймплан жасасаңар, мына мынау менен жасайсыңар да. 26 метр болот да. Ошон үчүн мен ушу суранам, бир нерсени жасай бериш өтө кыйын да. Мындай чукуй бериш, кайра каалаганымды кыла берем дештин аягы айланып келип өзүбүздүн башыбызга эле муш болот да. Ошондуктан бирдекени жасап атканда абдан ойлонуп ишти кылсак. Анан кийин ал эми дейт, мына калптуу конуштардан тышкаркы жайгашкан участоктор. Айылдар бүткөндөн кийинки жолдун кеңдиги 10 метр болуп эсептелинет. Бул жолдун ортосунан оң жагына 10 метр, сол жагына 10 метр. Айылдар жок жерде 20 метр болот да. Айылдын ичинде мынакей дагы бир жол көргөзүп коеюн. Мына 13 метр. Жолдун ортосунан 13, оң жагына 13, сол жагына 26 метр. Ушуну эметип коюшуңар керек да, учетко алышыңар керек. Анан жаңы геймплан жасайбыз деп эле кайра акча бөлө бериштин кайсы акчаны бөлүп атасыңар? Өкмөттүн акчасы көп эмне? Андай болсо Кулукенин каналын бүтүрүп койбойбу? Кулукенин каналына акча бер десе акча жок. Быйыл биздин эл түшүм ала албай атат. Огороддорун курт басып кетти. Анан кийин булар өздөрүнүн жеке кызыкчылыктары үчүн жаңы геймплан жасайт экен, ага акча бөлүш керек экен. Азыр договор боюнча булар акча төлөмөйүнчө булардыкы мыйзамсыз. Азыр булар акча төлөйт. Өткөндө сессияда депутаттарга жанагы Салымбек экенин жээни ошентип айткан. Керек болсо акча которуп беребиз биз депчи. Булар өздөрү каалагандай кылып эле акча которуп эле акчаны талаага чача береби? Жасап келген геймплан эмне болду? Талада калды.
Анан дагы геймплан жасайт экен да, буларга ким ишенет өзү? Мынакей урматтуу Караңгөлдү туугандар. Мына Муногул мени таанышып коюңуздар. Мына 26 метр болот.